Лекциянын темасы: Енисейлик кыргыздардын саясий жактан өнүгүшү. Хронологиялык жактан 6-10-кылымдар. Бул лекцияда эки суроого көңүл бурабыз. Биринчи суроо: Енисейде кыргыз мамлекетинин негизделиши, кыргыз кытай мамилелери. Экинчи суроо: Кыргыз каганатынын башкаруу түзүмү жана куралдуу күчтөрү. Каралып жаткан мезгилде кыргыздар, Тянь-Шандык кыргыздар жана Енисейлик кыргыздар болуп экиге бөлүнүп жашаган. Салыштырып караганда, Енисейлик кыргыздар Тянь-Шандык кыргыздарга караганда каралып жаткан 6-10-кылымдарда өтө тездик менен өнүгүп, саясий жактан, экономикалык жактан, маданий жактан өтө чоң жетишкендиктерге жетишкен. Мунун себептери көп. Негизги себептеринин бири кыргыз элинин ошол жакта өнүгүшүнө Енисей жергесинин өзгөчөлүктөрү түрткү болгон. Ушуга байланыштуу Енисейдин табигый шарттарына, анын өзгөчөлүктөрүнө кыскача кайрыла кетели. Енисей бул дүйнөдөгү эң терең жана чоң дарыялардын катарына кирет. Ал Минусинский ойдуңундагы Кара Балык деген көлдөн башталып, түн токойду аралап өтүп, кууш капчыгайлар аркылуу агып отуруп, токойлорду аралап агып отуруп, Түндүк Муз океанына барып куят. Ошол Енисей дарыясынын оң тарабы негизинен мөңгүлүү тоолор. Ошол мөңгүлүү тоолордон жүздөгөн чоң жана кичине суулар агып түшөт. Ал эми сол жээги негизинен түздүк келип, бул кара топурактуу болуп, дыйканчылыкка өтө ыңгайлуу. Енисейдин оң жээги дагы, сол жээги дагы биринчи кезекте мал чарбасына, андан кийин дыйканчылыкка өтө ыңгайлуу. Европалыктар ушул Енисейдин бөтөнчө сол жээгин көргөндөр, бул Сибирдин Италиясы экен деп, Италияга салыштырышкан. Мына ушундай ыңгайлуу жерди адамдар биздин заманга чейинки үчүнчү миң жылдыкта эле мекендеп келишкен. Бул жерде бирин бири алмаштырган төмөндөгүдөй тарыхый маданий эстеликтер катталган. Биринчиси, бул биздин заманга чейинки экинчи миң жылдыктын жарымынан башталган Афанасьев маданияты, андан кийин Афанасьев маданиятын Окунев деп аталган маданият алмаштырган, андан кийин Карасук маданияты, андан кийин Тагар маданияты, андан кийин Таштык маданияты. Ушул таштык маданиятынан кийин кыргыз маданияты өнүккөн. Кыргыздар бул жерди Минусинский ойдуңун Миң Суу, анткени суунун көптүгүнө байланыштуу Миң Суу жергеси деп аташкан. Кийинчерээк орустар бул жерди, Миң Сууну, Минусинский деп которуп алган. Илимий маалыматтар боюнча, ушул жогорудагы аталган маданияттардын баардыгынын мураскору катарында ушу кыргыздар жана башка элдер эсептелет. Алтынчы кылымдын орто ченинде енисейлик кыргыздарга, енисейлик кыргыздарды тарыхый булактарда кээде көгмендик кыргыздар деп коет, анткени бул жерде Саян тоосу, Саян тоосунда Көгмен ашуусу бар. Кыргыздар Енисейге ушул Саян тоосундагы Көгмен ашуусу аркылуу өткөн. Мына ошол жерде жашаган кыргыздарды енисейлик же болбосо көгмендик кыргыздар деп койгон. Түндүктөгү кыргыздардын бир бөлүгү түштүгүрөөк жактагы Алтай жергесин жердеп турган. Алтай жергесин жердеген кыргыздар ошол мезгилде телестер уруу бирикмесине биригип, ошолордун курамында жашап турган. Ошо теле уюмуна кирип жашагандыктан, алтайлык кыргыздар көбүнчө ушул телестердин маданиятын, экономикасын, саясий түзүлүшүн өзүнө сиңирген. Алтынчы кылымдын орто ченинде алтайлык кыргыздар дагы телестерден бөлүнүп, көкмендик кыргыздарга барып кошулат. Өнүгүү жагынан алтайлык кыргыздар алдыда турган, ошондуктан энисейлик кыргыздардын арасында алтайлык кыргыздар үстөмдүк абалга жетишкен. Эки бирикменин ортосунда, кыргыздардын эки бирикмеси, энисейлик жана алтайлык кыргыздар кошулгандан кийин булардын өнүгүүсү тездеген. Алтайдан барган кыргыздар алты уруу, булар дөөлөстөр деп аталган. Экөөнүн маданиятында бир аз айырма болгон. Өзгөчө өлүк көмүү салтында алтайлык кыргыздар өлгөндөрүн көрүстөнгө аты менен кошо койгон. Ал эми энисейлик кыргыздар өлгөн адамды өрттөп, анын күлүн чогултуп, атайын керамика идишке салып же болбосо атайын баштыкчага салып, андан кийин көр казып, ошол көргө койгон. Ошондуктан бул эки кыргыздардын эки тобунун көрүстөндөрү эки бөлөк болгон. Үстөмдүк абалда тургандыктан алтайлык дөөлөс кыргыздары эл арасында ошол мезгилде эле «Дөөлөс төрүн бербейт, өлсө көрүн бербейт» деген сөз сакталып калган. Бул сөз бүгүнкү күнгө чейин айтылат. Ошол мезгилде, Энисейде кыргыздар мамлекет түптөп аткан мезгилде, Улуу Түрк каганаты күчөп турган мезгил. Оолак жайгашкандыктан, Улуу Түрк каганатынын кагандары энисейлерге, энисейлик кыргыздарга өзүнүн үстөмдүгүн толук орното алган эмес. Улуу Түрк каганатынын үчүнчү каганы Мукан 556-557-жылдары энисейлик кыргыздарга кол салып, аларды формалдуу түрдө Улуу Түрк каганатына баш ийди деп эсептеген. Бирок энисейлик кыргыздар Улуу Түрк каганатына толугу менен баш ийген эмес, шарттуу түрдө гана Улуу Түрк каганатынын курамында деп эсептелген. 603-жылы Улуу Түрк кагандыгы экиге, Батыш Түрк кагандыгы жана Чыгыш Түрк кагандыгы болуп бөлүнгөндүгүн айтканбыз. 603-жылдан кийин Чыгыш Түрк каганатын Сели каган жетектеп, Чыгыш Түрк каганатын күчтүү мамлекетке айлантууга аракет кылган. Натыйжада чынында эле биринчи Чыгыш Түрк кагандыгы ушул Борбордук Азиядагы күчтүү мамлекеттердин бири болгон. Тарыхый маалыматтар боюнча, Сели каган Кытайга 67 жолу жортуул уюштургандыгы жөнүндө тарыхый маалыматтар бар. 627-жылдан баштап Чыгыш Түрк каганатында кризис башталат. Бул мамлекетке кирген сеантолор жана уйгурлар Чыгыш Түрк каганына каршы көтөрүлүшкө чыгышкан. Ушунун натыйжасында бул каганат бир топ алсыраган. Ушул эле мезгилде сеантолор менен уйгурлар биринчи Чыгыш Түрк каганатынын эзүүсүнөн, курамынан чыгыш үчүн кытайларга жардам сурап кайрылган. Ушуну күтүп турган кытайлар 630-жылы ушул биринчи Чыгыш Түрк каганатына уйгурлар менен жана сеантолор менен жортуул уюштургандыгы жөнүндө тарыхый маалыматтар бар. Бул согушта 5000 адам өлүп, 30 000 адам колго түшкөн. Оолак турган кыргыздар өзүнүн күчүн сактап калган. Тарыхый маалыматтар боюнча, жетинчи кылымда кыргыздарды үч башкаруучу биргелешип башкарып турган. Ошол мезгилде. Кыргыздардын башында тургандар кытай маалыматтарында төмөндөгүдөй аталат. Улуу башкаруучу катарында Хеси бей эсептелген, экинчи сол канатты башкаруучу Ацзюше бей, ал эми оң канатты Ами бей жетектеп турган. Бул үч адамды Энисейдеги кыргыз мамлекетин башкарган, кыргыз мамлекетин негиздеген адамдар деп айтууга болот. Үч адамдын тең ысымдарынын аягы бий, бий деген сөз менен аяктагандыктан, ошол мезгилде эле кыргыздардын башкаруучуларында бий деген титул болгон деп эсептөөгө болот. Бул үч адам негиздеген Энисей кыргыздарынын мамлекетин Шебоци Ачыжан, тилчилердин, синологдордун тактоосу боюнча, бул кыргыз тилинде Шабокой Арслан деп которулуп жүрөт. Бул адам бириктирип, кыргыз мамлекетин элтеберлик даражага жеткирген. Анткени ошол мезгилде түрк элдерин башкарган адамдар эки титулду алып жүрүшкөн. Биринчиси бул элтебер башкарган эл, бул салыштырмалуу саны жагынан азыраак элди башкарган. Ал эми экинчиси бул каган башкарган эл, бул салыштырмалуу көп сандуу эл болгон. Тарыхый булактар боюнча Шебоци Ачыжан 648-жылы өзүнүн жан жөөкөрлөрүнүн коштоосу менен Кытайга расмий сапар менен барган. Кытайга келген Шебоци Ачыжанды Кытайдын императору Тайцзун өзү кабыл алып, сүйлөшүүлөрдүн жүрүшүндө Шебоци Ачыжанга сол тараптагы ардактуу гвардиянын генералы деген наам берген. Кытай булактарында кыргыздар Кытайга баш ийди, кыргыздар жашаган Энисей Кытайдын бир провинциясы болуп калды деп жазылган. Бирок чындыгында энисейлик кыргыздар Кытайга баш ийген эмес, өзүнүн өз алдынчалыгын сактап калган. 648-жылы Кытайга келүү менен дипломатиялык мамилени андан ары өнүктүрүп, кыргыз кытай мамилелерин Шебоци Ачыжан жакшы жолго койгон деп айтсак болот. Мына ушундан кийин Кытай менен кыргыздардын ортосундагы саясий дипломатиялык мамиле жакшы коюлган. Тарыхый маалыматтар боюнча кыргыздардан, энисейдик кыргыздардан чыккан жөндөмдүү жаштар Кытайга барып, Кытайдын шаарларынан билим тарбия алган. Ошондой эстеликтердин бири Бегре эстелиги Энисейден табылган. Ал эстеликте Тер Апа деген кыргыздын жигити 15 жашында Кытайга барып, ал жерден билим тарбия алып, кайра Энисейге келгенде ошол мамлекеттик жакшы кызматта иштегендиги жөнүндө маалымат айтылат. 654-жылы кытайлыктар кыргыздарга элчи жиберген. Тарыхый маалыматтар боюнча 676-жылы, 707-жылы, 709-жылы кыргыздын элчилери Кытайга барып, ал саясий мамилелерди чыңдап, соода сатык иштерин жөнгө коюп, жаштарды окутуу маселелерин чечкендиги жөнүндө маалыматтар бар.